Саламатсыз бы ОДО BBC Кыргыз кызматы. Бүгүнкү атайын берүүбүздө 2016 жылдын орчундуу окуяларына селеп салабыз. Британия саясатында тамырлуу өзгөрүүлөргө түрткү берген сейсмикалык окуя. Британдыктар өлкөнүн Европа биримдигинин чыгышын жактап добуш беришти. Тактыда эң узак мөөнөт отурган монарх, 70 жыл мамлекет башчысы болгон Таиландтын королу 88 жашында дүйнөдөн кайтты. Ал эми Кыргызстанда өткөн дүйнөлүк көчмөндөр оюндары эл аралык чөйрөнүн өлкөгө кызыгуусун арттырды. Биз көчмөн маданиятында аялдардын орду тууралуу баяндайбыз. Адегенде 2016 жылы жаңылыктарда үстөмдүк кылып келген Brexit тууралуу баяндамага токтололу. Июль айында өткөн тарыхый референдумда британдыктар Европа биримдигинен чыгалы деп добуш беришти. Британиянын премьер-министри Дэвид Камерон добуштун жыйынтыгы боюнча кызматынан чегинип, дүйнө боюнча финанс рыноктары олку-солку болгон эле. Британиянын премьер-министри эмоциясын жашыра алган жок. Ал жубайы менен Даунинг көчөсүнө чыгып, британиялыктардын тандоосун сыйлашыбыз керек деп айтты. Алдыдагы айларда кемени туруктуу кармоо үчүн премьер-министр катары колумдан келгенин кылдым. Бирок ал кеменин капитаны бойдон калуу туура эмес болот деп ойлойм. Ал эми Британиянын чыгуусун колдоп, өнөктүк жүргүзгөн адам эми британиялыктар бийликти кайрадан колуна алат деп маалымдады. Британия муктаждыгына жараша мыйзамдарды кабыл алып, салыктарды аныктай алат. Биз башкаларга шек келтирбегендей кылып, адилеттик менен чек арабызды көзөмөлдөп, экстремисттерге бөгөт коебуз. Бирок бул жыйынтык Европанын лидерлерин нес кылды. Келерки күндөрү, апталарда, айларда жана жылдары мунун кесепети кандай болору? Евро биримдигинин калган 27 мүчөсү Улуу Британиядагы референдумдан кийин Европаны ого бетер бөлүп жарбастан шашылыш жана жөнөкөй тыянак чыгарбоого жарамдуу экенин далилдей аларына жараша болот. Парижде да президент Оланд өкүнүп турганын айтып, Европа өзүнө керектүү сабагын алышы керек деп белгиледи. Биз ойгонушубуз керек. Алдыга жылыш үчүн Европа мурункудай кадамдарга барса болбойт. Тургундар европалык деп саналган эркиндик, сабырдуулук жана тынчтык баалуулуктарынын кайрадан бекемдөөсүн күтүп турушат. Референдумдун финансылык кесепети дароо сезилди. Фунт стерлингдин куну кескин төмөндөп, 30 жылдан бери эң төмөнкү чегине түштү. Ошондой эле Европа, Азия жана Америка чөлкөмүндө финансылык рыноктар жоготууларга учурады. Өтүп бараткан жыл таң калтырган илимий жана технологиялык жаңылыктарга бай болду. Айрымдарын эсиңиздерге салалы. 2,8 миллиард километр аралыкты 5 жыл жүрүп өткөн Juno космостук аппараты июль айында Юпитердин орбитасына кирди. Андан алынган сүрөттөрдө планетанын эки уюгунда ургуштаган булуттар көрүнөт. Окумуштуулар бул 20 айга созула турган миссия күн системасындагы эң ири планета тууралуу түшүнүгүбүздү бир топ кеңейтет деп үмүттөнөт. Бул бала жасалма жол менен 3 кишинин генин колдонуп төрөлгөн алгачкы ымыркай. Америкалык докторлор маалымдагандай, сентябрда төрөлгөн бул балада өзүнүн атасы менен апасынын ДНК-сынан тышкары донор адамдын генинин алынган элементи да бар. Бул процесс тукум кууган айрым миллеттерди жок кылууга жол берет. 2016 жылы дүйнө боюнча тактыда эң узак отурган монарх, Таиландтын королу Пумипон Адюньюдэй 88 жашында дүйнөдөн кайтты. Король бир нече жылдан бери сыркоолоп келген. Ал тактыга 1946 жылы отуруп, Таиландты бириктирүүчү күч катары кадырга ээ болгон. Падыша Пумипон тактыда узак отургандыктан, ал өлкөнүн улуттук биримдигинин символу болуп калса да, сырдуу бойдон калды. Маданияттуу сыртынан заманбап көрүнгөн, бир нече ыйгарым укуктары бар монарх, бирок жарым кудайдай статусу бар феодалдык башкаруучу. Ал тактыда отурган мезгилинде элдин сүйүүсүнө ээ болгон. Бирок анын популярдуулугун аныктоо эч качан мүмкүн болгон эмес. Анткени королдук үй-бүлөгө терс пикирлерди айтууга мыйзамдуу түрдө катуу тыюу салынган. Таиланд королу Пумипон Ихтуюх деп 1946 жылы өлүмү азырга чейин белгисиз бойдон калган бир тууганын атып кеткенден кийин тактыга келген. Ал учурда Тай монархиясы алсыз болгон, ошондуктан анын статусу да төмөндөгөн. Жаш падыша ал кадыр баркты кайрадан калыбына келтирүүнү колго алган.
Ал өзүн камкор падыша катары көрсөткөн, элет жерин өнүктүрүүнү көздөгөн. Анын тактыдагы учурунун көп бөлүгүндө Тайландды башкарып келген аскердик диктаторлукка жумшак мүнөз көрсөттү. Өзүнө болгон терең урматтоону колдонуп, ал кансыз согуштун учурундагы коммунисттик көтөрүлүштө өлкөнүн ырак аймактарындагы тургундарды бириктирүүдө зарыл фигура болуп калган. Ошондой эле ал саясий көтөрүлүштөрдө да ортомчу болуп берчү. Ушундан кийин Тайланд демократиялык тынчтыкта эң узак убакытка жашады. Бирок бизнесмен болуп жүрүп саясий бийликке келген Чинават Таксин кризиске алып келди. Популисттик мыйзамдарды сунуштап жана кылдат пиар аркылуу ал мурда болуп көрбөгөндөй саясий бийликке ээ болду. Өткүр жана амбициялуу Таксин падышанын айланасында консервативдүү топ түзүү үчүн ылайыксыз келди. Карол Пумипон Таксин менен келиш алган жок. 2006-жылы аскердик төңкөрүш менен четтетилген. Падыша сарайы буга чейин аскердик төңкөрүштөрдү кабыл алгандай эле муну да кабыл алды. Кайра эле Таксинди жактаган өкмөт келген, аны да четтетишкен. Таксиндин жактоочулары катуу ачууланып, монархиянын мурда кол тийбес репутациясы бузулган. Жашоосунун соңунда падыша Пумипон элге көп аралашпай калды. Ден соолугуна байланыштуу көбүрөөк убактысы дарыланууга кетти. Тай элинин атасы катары ыйык фигура болуп келди. Бирок саясий таасири бара-бара азайган. Анын көзү өтүп кеткени монархия өзүн кантип калыптандырат болду экен. 2016-жылы спортто дагы чоң окуялар болду. Рио-де-Жанейрода жайкы Олимп оюндары болуп өттү, бирок козуткучтарга байланыштуу чатак ага көлөкөсүн түшүрдү. Допингдерге каршы дүйнөлүк агенттик Орусияда 4 жыл бою атлеттерге козуткуч берилген мамлекеттик программа иштеген деп билдирип чыкты. Олимп оюндарында медалдардын көбүн Америка жеңип алган. Ошондой эле 2016-жылы дүйнө легендарлуу атлеттердин бири Мухаммед Али менен кош айтышты. Ал июнь айында 74 жашында каза тапты. Аны акыркы сапарга узатууга ар кандай диндердин өкүлдөрү келип, Мухаммед Алинин атуулдук укуктары үчүн күрөшүн белгилешти. Олимп мелдештеринен айырмаланып, Кыргызстанда өткөн көчмөндөр оюндары жалаң эле күч сынашуу болбостон, оюн зоок, шан шөөкөт менен да коштолду. Ал эми элдик майрамдын көркүн айымдар ачат эмеспи? Оюнду кабарчыбыз Гүлнара Касманбетова чагылдырды. Кайран жеңген каны кей, көңүлү бөлүнүп, каны кейди карасаң, кең өйнөктүн тазасы. Манасчылар эпикалык баатыр, Манастын даанышман жубайы Каныкей тууралуу аткарып жатышат. Кыргыздар кыздарына Каныкейди элдин энеси бол деп бата беришет эмеспи? Ал кайраттуу бол, эстүү зайып, акылман эне бол дегенди түйүнтат. Кыргыздын тарыхы жана маданиятында аялдар өзгөчө орунду ээлейт. Көчмөндөр боз үйүнүн уук кереге жыгачынан башкасынын баары аялдын колунан чыгат. Кийгизинен баштап ички тышкы бардык жасалгасына илгертен бери муундан муунга өтүп келген оюулар түшүрүлөт. Анын ар биринде жакшы каалоо тилек камтылган. Байыркыдан бери сакталып келген оймо чиберлер заманбап моданын мыкты үлгүлөрүнө да төп келип жарашып турат. Алтын менен күмүштүн ширөөсүнөн бүткөндөй айың менен күн. Бул байбиче баатыр кыздардын эрдиги жөнүндө айтып жатат. Кезинде алар кыран жигиттерден калышпаптыр. Экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында эреңиш, найза сайышуу сыяктуу мелдештерге кыз келиндер түшкөнүн көрбөйсүң. Бирок мелдештерде далай балван кыздар күч сынашууда. Деген менен чоң энелер, кыз келиндер көчмөндөр оюндарынын көркү болду. Батышта көчмөндөр оюндары десе кыз кумайга бүйүрү кызый берет. Мен кыз кумайга түшөйүн деген жокмун, тек гана көрүп келейин. Жигит кызга жетсе анын сыйлыгы чөп өттүрүп бетинен өөп коймой. Бирок утулуп калса, кыз аны калың журттун көзүнчө жынына камчы менен бир салып алат тура. Айтор тамаша, шан шөкөт көп. Бүгүнкү атайын берүүбүздө 2016-жылдагы орчундуу окуяларга серип салдык. Программаны алып барган мен Акшолпон Койчиева. Саламатта болуңуздар.